Салам, достор! Бул Hotbit биржасы. Бул биржага биз катталып, регистрация болуп киребиз. Андан соң бүгүн биз бекер раздача алганбыз. Ошол раздачадагы монетабызды бул жака чыгарып алдык биржага. Алгач эле биз, мисалы, азыр мен рынки дегенге кирейин. Кайсыл биржа, ой, кайсыл токенди деп атсаңыздар, бул TNC токени. Биз 23 викторинага жооп берип, TNC токенин жыйнадык жана реферал аркылуу. Ошол акчаны биз эми мына hotbit.io деген биржага регистрация болуп киресиңер дагы, ушул жерде мына счет дегенди бассаңар, счет дегенди бассаңар, мындай меню пайда болот кичинекей. Ушул биржага чыгарабыз викторинадан топтогон акчабызды. Мынакей, мен чыгардым. Мисалы, история вывод дегенди басып көрсөтөйүн. Чыгарганды видеого тарттым эле, тилекке каршы, кандайдыр бир себептер менен өчүп кетти. Эки жолу дагы котордум. Биринчисин өзүм попробовать этип котордум, андан кийинкисин видео кылып котордум эле. Тилекке каршы, видео өчүп кетти. Кантип которууну мен азыр сиздерге оозеки айтып беремин, көрсөтүп. Мынакей, суммасы 1862 жана 11 TNC токен келип жетти. Бул жерден депозит, мына счеттун менюсунан эле депозит дегенди басабыз дагы, ушул жерден TNC токендин адресин биз алабыз. Ар бирибиздин адресибиз ар кандай болот, достор. Мынакей, бул жерде TNCны издейбиз, TNC токенин издейбиз же болбосо автоматически бул жерге TNC деп жазсак болот, өзү чыгып берет. Мынакей, TNC coin, ушул токен. Ушуну басабыз астына чыкканды. Мына жердеги TNC адрес дегенге буну жазабыз, мына hotbit дегенде. Ал эми мемо дегенге бул ручка, барак болсо, ушул экөөнү жазып турсаңыздар болот, керек болот. Жаңы катталгандар бүгүнкү акчасын чыгара албайт экен 24 саатта. Мынакей, мен бул токендерди азырынча чыгара албаймын сиздерге, бирок кантип чыгарабыз, ошолорду дагы көрсөтүп беремин. Эгер мурундан катталгандар болсо, анда чыгарып көрсөңөр болот акчага. Мынакей, ушул TNC адрести экөө керектелет бизге. Эми биз бул приложенияга келебиз. Бул кайсы токен, каяктан келген, кайсы раздача деп турсаңыздар, буда биз 23 суроого, викторинага жооп берип жана акча топтодук, монета топтодук. Мына, активный деген жерге силерге дагы кошумча мен, мисалы, булардын баарын алып койгом да, мындай токендерди берет кошумча. Беш суроого, алты суроого жооп берсеңер, ушуна 10, 5, 6 деген TNCлерди берет да. Ушуларды дагы деталь опроса деген басып, акчаңарды алсаңар болот. Мынакей, менин балансым ноль болуп калды, себеби мен чыгардым. Мынакей, 1862 TNCни чыгардым. 10 TNC бул, башкача айтканда, 1 доллар болот экен. Ушу 1 долларга барабар болуп атат учурда. Комиссия кармайт экен. Ал эми 1862 токен мага кошелегима түштү. Рефералдан болсо 50 токенден берет. 50 токен бул рубльга чакканыбызда 125 рубльдун тегерегин түзгөн. Эми кантип которобуз? Мынакей, эмне жерде силердин балансыңар бар. Мисалы, отправить дегенди басабыз. Ушул жерге, адрес кошелька деген жерге hotbit деген адрести жазабыз. Hotbit деген адрес жазабыз. Бул жерге канча токен силерде бар, ошону жазасыңар. Ал эми мемо деген жерге баягы берди го Hotbit биржадан, 60 76 0 деген. Ушуну басасыңар, андан кийин «Отправить» дегенди басасыңар. Дагы туурабы деген жыйынтык чыгат, дагы «Отправить» дегенди басып коесуңар, болду. Ошентип бир аз 2-3 минут күтүп турсаңар эле, токениңер бул Хотбит биржасына келип түшөт. Мынакей, 1873 түштү, 83 болчу, онун немеге алып калды эмне эле, комиссияга алып калды. Бул токендин описанияга коюп коем, азыр деле катталсаңар болот, достор. Ар бир катталганыңар үчүн 50 ТНЦ рефералдан түшөт. Ал эми кандай катталуу жолдорун билбей жатсаңыздар, мен бул жакта Телеграм каналга бүт скриншотторун жүктөп койгонмун. Ушул скриншотторду көрүп, тексттерди окуп эле оңой эле катталып алсаңар болот. Бул жерге, поисковый жерге «криптовалюта менен иштөө» деп жазабыз. «Криптовалюта менен иштөө» деп жазсаңыздар, мындай канал чыгат. Ушул каналдан мына скриншотторду көрө аласыздар. Бул приложенияны Play Маркеттен көчүрөсүңөр, бул жерлерди толтурасыңар, электронный адрес, паролдорду коесуңар. Андан кийин электронный адреске код барат. Ошол мынакей код, ушул кодду бул жерге жазып, «Продолжить» дегенди басасыңар. Телефон номериңерди бул жерге жазып туруп, подать кыласыңар. Андан кийин «Следующий шаг» деп туруп, бул жерге электронный адрес менен паролду жазып, «Войти» ни басып киребиз. Андан соң бул жерге биз өзүбүз пароль түзүп алабыз. Ошол бул жерлерге дагы бүт баардыгын окуп толтурабыз. Дагы биз үч немеден, верификациядан сөзсүз өтүшүбүз керек. Мынакей, биринчи, экинчиден уже өттүк, мыналарды жазып атып эле. Ал эми үчүнчү, бул оңой эле суроолор. Ошо каалаган ой келди суроолорго жооп берип эле өтүп кетсеңер болот. Андан сырткары баягы көрсөткөн монеталар, мынакей, 21 ТНЦ болду. Ушинтип эле ТНЦ валютасына оңой эле катталып алсаңар болот. Описанияга мен ушу ссылканы коюп коем. Ушу ссылка бар аркылуу басып, Play Маркеттен көчүрөсүңөр. Ал эми мынаны бассаңар, бул скриншотторго туш болосуңар. Азыр эсептейли, достор. 1873 ТНЦ биздин рубльга же немеге канча сом болот экен, ошону көрөлү. ТНЦ деп туруп, ТНЦ коинди курс дегенди басалы. Мисалы, 1873, ушу бул жерге жазабыз, канча ТНЦ бар. Мынакей, канча доллар болот, ошону көрөбүз. 1873 ТНЦ 50 доллар болот экен. Мынакей, бул акчаны бүгүн эле ушу реферал аркылуу жана ошондой эле өзүбүз викториналарга жооп берип отуруп таптык. Видеонун уландысы дагы сөзсүз түрдө болот, достор, себеби бүгүн эле бул Хотбит биржага катталганыма байланыштуу мен бул биржадан дароо эле акчамды чыгара албайт экенмин. Ошон үчүн акчаны чыгаруу жолдорун дагы, кудай буюрса, бул видеого улантып тартам. Ал эми биз реферал ссылкабызды каяктан алабыз десеңер, мына менюну басып, реферал деген жерди басасыңар. Ушул жерден ар бир реферал сөзсүз түрдө үч уровеньден тең өтүш керек. 20, кааласа 23 викторинага тең, баардыгын окуп отурбай эле, ой келди жооп берип койсоңор деле болот. Мынакей, силердин бул ссылкаңар болот. Ушул ссылканы копиялап, тез арада ушул приложенияны көчүрүп, участвовать этип койгула. Бул монета уже токен. Биржага чыкты, ошондуктан муну сатып алабыз. Уже биржага дагы акчасын которгонду көрсөттүм. Андыктан катталганга шашылгыла, достор. Эгерде суроо талаптар болсо, ушул Телеграм каналдан көрсөңөр болот скриншотторду, кайсыдан кийин кайсысын басабыз. Жана комментарийге деле, ушул видеонун астында комментарийге деле неме, сурооңорду жазсаңар, жооп берем.